саламатсыздар урматтуу көрүүчүлөр. Бишкекте 18 майга караган түн тынч болгон жок. Бул күнү кыргыз жарандары, бир канча жүздөгөн кыргыз жарандары ар кандай талаптар менен чыгып чет элдик студенттердин мындай жатакканаларын басып алды деген да басып алууга болгон аракеттер да болду деген сөздөр болууда. Негизи бул түн кандай өттү? Биринчи алгач кыскача видеону көрүп алып, анан сөз баштасак. Бишкектеги Буденый деген көчөдө чет өлкөлүктөр менен жергиликтүүлөр мушташкан. Ушул мушташ учурунда тартылган деп ал мушташта кыргызстандыктар жана пакистандыктар деп видеолор тарап жатат. Анда чет өлкөлүктөр кыргызстандыктарды көптөп урушкан деп айтылып, буга байланыштуу окуя болгон жерге бизде бул негизи эле эмне үчүн бул окуя болду жана түндө кандай окуялар орун алды, ушул жөнүндө сөз кылуу үчүн бизде конокто Несакар долбоорунун журналисти Умар Дананов. Умар мырза, саламатсызбы? Саламатчылык. Алгач эле суроо, түндөгү окуя эмнеден башталды жана эмне үчүн мындай аз убакытта эч кандай мындай алдын ала айтылбаган жерден эле көптөгөн жарандар чогулду? Ушул жөнүндө айтып берсеңиз. Эми Кандай башталды? Эмне себептен башталды? Кандай талаптар коюлду? Биз ал жакка негизи эле ушул ачык булактардан билип эле бардык ошол жерге. Анан бүт эле инстаграмдан чыгып, анан мага дагы доспалдар дагы бар да, анан чалып ошол жака чакыра башташты. Анан келсем эле Алматинка көчөсү, Алматинка Салиев көчөсү бүт бар тең жабык туруп, милиция кызматкерлери келип ошол чогулган талпанын элдин бүт баарын тең уже чыгарып кетире башташты. Кеткиле кеткиле деп. Анан биз ошол жерге барып чагылдырып, как журналист катары элге чагылдырып берип коелу деген ойдо бардык. Барган учурда аябай көп экен элдер. Ошол жактан улам улам эле чогула башташты, бир жакты уже жолду бошотуп элдин баарын тең кетирди да. Анан биздин укканыбыз боюнча ошол чет элдик жарандар эки кыргызды салып коюп, андан кийин анан ошондон улам анан эл чогултур да. Ошол. Анан милиция кызматкерлерине учурдан пайдаланып негизи эле ыраазычылык билдире кетсек болот. Ошончолук аябай бир башаламандык болуп кетчүдөй эле сезилди мага ошол жерден. Элдин да моунтуп кыжыры кайнап турган маал болуп калды да. Ошол. Болжолдуу түрдө канча киши бар болчу? Биз Ошол келгенде бир 200 тойго дейм, ушу 200-дөй ушундой киши да, аябай көп да элдер. Анан милиция кызматкерлери да бүт баарын тең алып ошол жердеги жанагы кыйкырып көрүп аткан балдарды салып кетип атышты. Салып кетип атышып, анан мен байкадым, жеке менин өзүмүн оюм, ошол салып кетип баратканда бир мындай аябай грубо салып кетип атышты да, сүйрөп буту колун кайрып кыйкырып атышат дегилерчи, балдарчы. Баякта бутум ооруп атат, кой бер кой бер деген видеолор бар мендечи. Анан баягы жанагы при задержании башка чет мамлекеттерде кээ бирде ушундай учурлар катталат. Жанагы задержание кылып атып кармоо учурунда өлтүрүп алган да учурлар болот да, ошондой да убакыттар болот. Анан ошону дагы бир эске алып ошондо айта кетейин элем. Ошол. Негизи эле бул топтолгон кишилердин эмне себептен топтолгону, мындай кандай талаптар коюлду ал жерде? Себеби дегенде биз көрдүк, Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын башчысы да болду ал жерде, ошого карата да талаптар коюлду. Кандай талаптар коюлду? Бул талаптар кимге карата коюлду негизи эле? Ошол тигил жакта чогулган адамды бүт баары тең эле жанагы жашаган чет элдик жарандардын ошол жашаган общежитиясына киребиз деген талаптар болду. Эң биринчиден кирип ошол билбейм эми кандайдыр бир түрдө эшикке алып чыгып сабап ортокмук алалык дешти окшойт. Анан ошолорду чыгаргыла, биздин балдарга тийбегиле, буларды защищать этпегиле, коргогула деген болду да. Андан кийин анан Садыр Жапар сүйлөсүн, Ламчак Ташиев сүйлөсүн деп ошого чейин барышты да жанагы толпа чогулган эл. Анан биз уламдан улам саат 12:00 болуш керек, ошондо эле уже биз видео чыгардык. Бул жака келүүнүн эч кандай кажети жок. Аягында эми баягы айтып атпаймынбы, мындай башаламандык болуп кетиши мүмкүн депчи.
Улада чалып калган да. Ал айтып атпаймын Ага. кайда. Баш алмандык болуп кетиши мүмкүн деп. Ошондой болбосун деп биз башкабыз Instagram'да стористерден аркылуу элдеги Азыр бул окуя негизи эле кандай болду? Дагы бир кыскача видеону көрүп алсак болот. Бул айта кетчү нерсе, бул видеолор баары Медиа Хаб, Али Токтокуновдун Медиа Хаб долбоору тарабынан даярдалган видеолор. Азыр дагы бир кыскача видеону көрүп алалы. Түнкү саат 12'den баштап чогулгандар көбөйүп, милициянын аларды таратуу аракети ишке ашпады. Чогулгандар түнкү 2'den таңкы 5:30'га чейин Курманжандатка Чүй же эскиче айтканда Алматы Чүй көчөлөрүнүн кесилишин бууп, талаптарын айтып тарабай турушту. Умар Мырза, сизге суроо да, негизи эле бул видео негизи ар кандай маалыматтарга караганда бир канча күн мурун тартылыптыр да, 13 май деп жүрөт кайсы бир маалыматтарда. Эмнеликтен ушул бүгүн түндө ушундай мындай бул эмне үчүн бүгүн түндө ушундай иш аракеттер болду? Бул провокациябы же болбосо элдерге эми жетти бул маалымат? Эмне үчүн ушул бүгүн түндө башталды да, сиздин оюңузча? Билбейм, чынын айтсам эми менин жеке оюм ал дагы ошол убакта болгондо ошол убакта эле чыкмак да, анан жанагындай группаларга таратуу именно ошол 18'ине караган түнү болуп атат да. Анан биз дагы элге кайрылып аткан учурда дагы айтып аттык, бир бирөөнүн куралы болуп калбайлык депчи. Тиги ошол эми жана билбейбиз ошондой маалда жана үчүнчү күчтөр да ойноп кетет го, ошон үчүн кайрылып аттык да элге. Тигиле может специально болуп атат да, мачалычы специально именно ошол күнгө такап анан чыгаргандай дагы бир айтып атышат да ошондойлорду. Элди бир гана биз тынчтыкка чакырыптык, анан ошол милиция кызматкерлери менен чогуу таракала деп ошентип айтып аттык да. Бул видеолордун бул жанагы бул болгон окуялар негизи эле буга чейин бир канча күн болуп келди. Ушул чет элдик ар кандай жумушта иштеген жарандарга карата, Кыргызстанда иштеген жарандарга карата рейдтер жүргүзүлүп келген. Алардын миграциялык эрежелерди бузган, бузбагандыгы жөнүндө. Анан ошону менен байланышы барбы? Эмне мындай сиздин оюңузча да, ушул элдердин арасында аларга карата кандай талаптар коюлду? Эмнеликтен ушул мындай бир мигрантофобия дейбизби, ушул сезимдер эмнеден улам пайда болуп атат? Мындай келген элдер, бул жөн эле бир эле видеодон келип чыккан жок да, алардан дагы кайсы бир ушул көп убакыттан бери кайсы бир себептерден улам келдик деп видеолордо да көрүп атабыз. Ошондо эмне кандай себептери бар экен элдердинчи бул бүгүн келүүгө, ушул жерге ушундай талаптарды коюуга? Жок, менин оюмча жанагыл эле мисалы мен өзүмдүн көз карашым боюнча эч кандай эч нерсе жок, просто жанагындай бир жанагы видеону атайын даярдап туруп бүт группанын баарына чыгып кеткендей болуп ошондой болду да. Анан биз деле мындай ар кандай бир группаларда бармын да менчи, тааныштар көп, анан ар кайсы жети областтын региондордун группаларында бармын, анан ошол жактарга деле келмек да ошол видео. Эки кыргыз жаранын чет элдик ошол келип бизге студенттерби же ошол иштейин деп келгендерби, ошолор салып салган үчүн чыкты го деп ойлойм да. Анан бирок видеодо мындай ар кандай маалыматтарга караганда видеону бул башка өлкөнүн жарандары болгону менен кайра жанагы бүт кыймыл аракеттер келген элдин каары дейбизби, бул башка өлкөнүн жарандарына арналып кетти да. Эмне үчүн ушундай бир эмнеликтен ушул жанагы кайсы бир өлкөнүн жарандары жашаган жатаканаларга барып ушундай күч колдонуу болду? Ошол Элдер муну кандай түшүндүрүштү да? Жаңы элек айтып кеткендей эле да, мисалы ошол эки кыргыз жаранын биздин мамлекетте туруп кол салгандыгы үчүн ошондой болуп атпайбы, тигил жака барып атышат да ошондой. Анан баягы айта турган сөз тигил жанагындай бир провокация алдырбайлык деген эле сөз да. Мисалы азыр бизди да өлөрүбүз көрөт, анан кыргыз эч качан бир кол салбайт да мындай беззащитный адамдарга.
жөнөлүп отурган адамы кол салбайт экенбиз. Анан бир гана коргонобуз. Эми сиздин оюңузча бул Кыргызстандагы чет өлкөлүк студенттердин абалына кандай таасир берет? Бул мындай бир ксенофобдук, ар кандай мигрантофобдук көз караштарды өөрчүтпөйбү Ошондой деле болушу мүмкүн. Тигил анткени мен жанагы Instagram баракчага чыгарып атам, келип атат видеолор. Азыркыга чейин деле чыгарып атам. Анан бир кандайдыр бир таасири тиет го дейм. Анткени бир чети мисалы алардын бизге келип иштеп, ушул жерде окуп, бүт налогдорду төлөп атат элибизге, жерибизге. Ошол тарабын жакшы тарабы да бар. Эми жанагы эки тарабы бар эмеспи? Ошондой да, анан баягы мен политик эмесмин, мен бир гана жарандык активистмин. Анан болгону гана биздин кылып аткан ишибиз элге пайдасы тийсе болду да. Бул негизи сиз айтып келдиңиз, биз элдерди тынчтыкка чакырдык, элдерди провокацияга алдырбоого чакырдык депчи. Анан бул окуялар кандай провокацияларга алып келиши мүмкүн? Бул күндүзү дагы, башка күндөрү дагы, биз себеби дегенде муну биз Москвадагы болгон окуялардан көрдүк да. Жанагы болгон ар кандай окуялар борбор азиялык мигранттардын абалына кандай таасир тийгизди да, ушул эки окуянын ортосунда параллель жүргүзсөк, бул Кыргызстандагы башка өлкөлөрдүн жарандарынын коопсуздугуна кандай таасир тийгизет? Себеби дегенде биз Пакистандын премьер министринин кайрылуусун көрдүк. Себеби ал айтты, Кыргызстандагы болгон окуяга аябай көз салып турганын жана бул нерсе ал Пакистан үчүн оор тийип атканын айтты да. Негизи эле бул эки ошол Орусияда болгон окуя менен Кыргызстандагы болгон окуянын параллелин карап көрсөк, бул Кыргызстандагы жалпы эле коомдук коопсуздукка кандай таасир берет деп ойлойсуз? Негизи эле эми мисалы башка өлкөдөн ушундай биздин жарандарды башка өлкөдөн ушинтип сабап атса, биз деле бир сарсан болуп жаман болуп отурган учурубуз болмок да. Анан ошол эле убакта жана биз элге айрылганда да айтып аттык, ошол эле Пакистанда, Бангладеште, мисалы Индияда биздин кыргыз жарандары абдан көп. Аякта студенттер да бар. Жанагы бизден жанагы кайрымдуулук кылып жибергенде, биз ошол кайрымдуулук менен көп жүрөбүз да, ошол жибергенде Индияга барып операция кылып келишет. Ошондуктан ошонун таасири тийип калбасын тигил жактагы биздин жарандарга дагы деп, анан ошентип тынчтыкка чакырып аттык да. Муну эми бизде мыйзам бар, эми Кыргыз Республикасы мыйзамы бар, кадимкидей сот жүрүп, анан ошол соттун чечими менен мыйзамдуу түрдө эле чечилиш керек да. Эч кандай бир башалманы алып келип, жанагы эки мамлекет ортосундагы бир келишпестик, ошондой нерселерге алып келбеш керек да. Менин оюмча мыйзам бар, ошол үстүндө эле. Дагы бир акыркы суроо, негизи эле бул окуя негизи эле Кыргызстандагы Пакистандын гана эмес, Кыргызстандын дагы улуттук коопсуздук кызматынын башчысы Камчыбек Ташиевдин кайрылуусу болду. Анда ошол эле бардык тараптар Кыргызстандагы мыйзамдарга карата жоопко тартылаарын жана ар кандай тараптардын провокацияга алдырбоого чакырды. Жана сизге акыркы суроодо, негизи эле бул учурда ушул жаштардын чыгуусу өзү канчалык туура болду жана мүмкүн сизде ушул жаштарга карата кандайдыр бир чакыруу, кайрылуу болсо айтып атсаңыз болот. Эми менин кайрылуум жаңы эле кидей эле. Кыргызстанда бизде мыйзам бар, алар биздин конокторубуз. Келип ушул жерде студент болуп окуп, андан кийин иштеп жүрүшөт. Анан эч кандай бир провокацияга алдырбай ошол мыйзам бар, мыйзамдын үстүндө кадимкидей өз жазаларын алат да. Ошон үчүн бир гана тынчтыкка чакырабыз, кыргыз элине тынчтык керек. Ошол эле. Топтолуунун кереги жок э, мындайча айтканда. Ага топтолуу акыр кереги жок, анан анткени айтып атпаймынбы, ошол эле правоохранительный органы ошол жакта мисалы анча деген милиция кызматкерлери жүрдү. Мен азыр мисалы сүйлөштүм, тигил Токмок шаарында дагы милиция кызматкерлери ошол
пакистанистердин индустардын общагаларын карап отурушуп туруп да анан тамак жебей кечээ түндөн бери отурушат да мисалычы анан ошол нерсени бизде мыйзам бар ошол мыйзамдын үстүндө. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн бүгүнкү түндө Бишкек шаарында болгон окуялар жөнүндө сөз кылдык. Айта кетүүчү нерсе, бүгүнкү 18 майга караган түнү Бишкекте жаштар топтолуп, алар чет элдик жарандардын жашаган жатаканаларына жана негизи эле милицияга ар кандай талаптар менен кайрылышты. Мунун себеби жана эмне үчүн ушундай окуялар болду, бул кандай Кыргызстандагы коомдук коопсуздукка кандай таасир берет, ушул жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто Нисакар долбоорунун журналисти Умар Даданов болду. Келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайхынхан. Кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуз.